Кылмышкер Замирбектин Теңизбаев Замирбектин подозреваемый шектүү адамдын өздүгү боюнча түшүндүрүп кетем. Бул адам өзү деген Россия Федерациясынан 2017-чи Орусия Федерациясынан 2017-чи жылы Кыргызстанга келген. Мурун инисинин сөзү боюнча бул кылмыш менен соттолуп Орусияда 6,5 жыл отуруп чыккан. 6,5 жыл ушундай отуруп чыккан. Мурун үй бүлөсү бар болчу. Бул үй бүлөсү бар болчу, эки баласы бар деп бизге маалымат берилген. Бирок бул маалымат азыркы учурда биздин коллегалардын немесинен башка мамлекеттин коллегалары менен азыр байланышып туруп, бул маалымат текшерилип жатат. Бул 2017 жылы Кыргызстанга келип туруп таксоват этип жүрдү. Биринчи квартираларды снимать этип жүрдү, ушинтип ушинтип жүрүп туруп, акыркы уже 2-3 айдан бери бул машиненин ичинде жашап таксоват этип жүргөн да, машинеде уктап, машинеде жумушка барып ушундай.